Рюноускэ Акутагава ата аңгеме. Кыргыз тилине кудургон Эрнис Асегулу. Азыр айтып берейин деген окуя мен орто мектептин 4 классында окуп жүргөн кезге тиешелүү. Ал жылы күзүндө мектеп экскурсиясы өткөрүлүп, Никкодон Асиого 3 күнгө түнөгү менен алып барышчу. Эртең мененки саат 6:30-да Уэна вокзалынан чогулабыз, 6:50-дө жолго чыгабыз, деп машинкеде басылган кагазды мектептен алдым. Эртең менен чала була тамак ичип алып үйдөн жоо куугандай атып чыктым. Вокзалга чейин трамвай менен 20 мүнөттүк жол. Негедир шашкылактап турдум. Аялдамадагы кызыл устундун жанында туруп өзүнчө эле толкунданып кирдим. Эх, асманды ала булут каптаган тура. Эми сансыз заводдордун сиреналары бул боз чаңгыл абага жаан жаадырбаса болду, деген ой келди. Боз асман астындагы көпүрө менен поезд кетип баратты. Бир араба аскер заводуна баратат. Кичинекей дүкөндөр ачыла баштады. Аялдамада бир нече киши чогулгандай болду. Уйкулуу жүздөрүн арчып айла жок турушкандай. Сырт суук экен, акыры биринчи таңкы трамвайда келди. Элш калган вагонго эптеп кирип, кармакчыга колум жеткенде бирөө ийнимен түрттү. Карасам, салам, деп Носа Исо отурат. Ал дагы кочкул көк формачан, сол ийнинде оролгон шинель, бутунда болотунай узун байпак, корунда азык салган кутучасы менен суусундук куюлган идишчеси бар. Носа экөөбүз баштапкы классты бирге бүтүрүп, орто мектептин босогосун чогуу аттаган элек. Носенин жакшы көргөндө эле, жаман көргөндө эле сабактары жок болчу. Бирок бир чоң өнөрү бар. Модага айланган бир ырты угуп калдыбы, дароо обонун жаттап алат. Мектеп экскурсиясы менен баргандан кийин, кечинде мейманканадан дароо ошондой бир ырты жырыга ырдап чыгат. Чындыгында анын өнөрү ого эле көп. Кытайча ырларды, байыркы уламыштарды окуйт, куудулданат, шумдуктуу окуяларды айтып берет. Кабуки артисттерин туурайт, фокус көрсөтөт. Анан үн чыгарбай туруп мимикалары менен ушундай күлкүмүштүү нерселерди жасайт дейсиң. Бооруңду тырмап жатып каласың. Ошондон улам окуучулар арасында атагы таш жарган. Мугалимдер да жакшы мамиле жасайт. Экөөбүздүн өзгөчө достугубуз жок болсо да, мектепке чогуу барып чогуу келебиз. Бүгүн эртең менен чыккансың го? Мен дайыма эрте чыгам, деп Носа мурдун кеңкейтип калды. Өткөндө кечигип калдың го? Кечигип? Жапон сабагыначы? Ха, мени умаба урушкандабы? Носа сенсей деген сыйлуу сөздү унутуп, мугалимдерди дайыма атынан атайт. Эмне экен? Улуу каллиграф дагы ката кетирет дейт. Ал мени да урушкан. Кечиккениң үчүнбү? Жок, китебимди унутуп калганым үчүн. Ой, ушул Дзинтандын эзгени. Дзинтан кызыл мурун дегенди түшүндүрөт. Мугалимибиз Убамага Носа ушинтип ат коюп алган. Ошентип сүйлөшүп олтуруп экөөбүз Уэна вокзалына жетип бардык. Элш калган вагондон араң түшүп, вокзалдын ичине кирдик. Өтө эрте барган экенбиз, классташтарыбыздын кээ бири эле келиптир. Салам, деп бири-бирибиз менен учураштык. Анан түртүшүп тартышып узун отургучка барып тыгылдык. Анан бадылдап сүйлөшө баштадык. Боло турган экскурсияны талкуулап, кайра бири-бирибизге тийишип, мугалимдерге ат коюп, чуру-чуу түшө бердик. Идзуми куу экен, мугалимдерге арналган Choice китебин таап алган экен, азыр окуу сабагын үйүнөн даярдабай калды. Хиранонун куулугун айтпайсыңбы? Экзамендин алдында тырмагына бардык тарыхый даталардын бирин калтырбай жазып алат экен. Мугалимдер бизден да куу? Ооба да, хоман эле айтсаң, ал receive деген сөздө биринчи е турабы же и турабы өзү билбейт. Анан мугалимдер үчүн даярдалган китепти алып алып, бизди окута берет. Сөзүбүз жалаң куулук жөнүндө болуп, башка кыйраткан эч нерсени сөз кылган жокпуз. Бир кезде баягы эле Носа кошуна отургучта гезит окуп турган кишини көрө коюп, Кашкинли деп жиберди. Ал жылдары Маккинли деген бут кийимдер мода болуп аткан. Карасак тиги кишинин бут кийими каша ботко сурап калыптыр. Таманы түшүп, оозун ачып турган экен. Кашкинли деген сонунда
деп баарыбыз күлүп жибердик. Бир кунап алдык анан вокзалдын залына кирген кишилердин ар бирин жиликтей баштадык. Ой, анан ар бирине ушундай иттерди агыттык дейсиңер. Токио мектебинде окубагандардын түшүнө андай сөздөр кирбейт дагы. Арабызда жаман сөздү билбеген бир дагы тарбиялуу окуучу жок экен тоо. Бирок Носе ар бир кишиге таамай күлкүлүү сөздөрдү таап жатты. Носе, тетиги томпойго немени карасаң? Кебетесин, курсагына тирүү балык салып алган го. А тетиги жүк ташыгычта буга өлө окшош экен, Носе? Жок, ал Карл Бешинчинин өзү. Көрдүңөрбү? Калпагы да кыпкызыл. Аягында ар кайсыны айтып жалгыз Носе калды. Калганыбыз сөздөн да тажагандай болдук. Анан арабыздан бирөө кызыктай кишини байкады. Ал болсо поезддардын жүрүү тизмесин карап, сөөмөй менен окуп аткан экен. Үстүндө саргарып кеткен жилетке, буттары спорт таякчыларындай ичке, жол сызыгы бар чучуктай ичке шым кийип алыптыр. Эски калпагынын алдынан ак чачы үрпөйүп чыгып турганына караганда, жаш курагы да бир топко барып калса керек. Бырыш баскан мойнуна ак кара чатыраш жоолукча оруп алган, колтугуна ичке бамбук таягын кыстарып турат. Кийими да турган турпаты да, бир сөз менен айтканда, Панча журналындагы карикатура кесилип алынып, темир жол станциясындагы котологон элдин арасынан куюлуп калгандай. Арабыздан бирөө Носени колунан тартып, дагы бир күлө турган элести тапкандай сүйүнө, «Ой, могуну карасаңар!» деп калды. Бардыгыбыз кызыктай кишиге жабыла карадык. Ал бир аз курсагын чыгарып, желеткисинин чөнтөгүнөн кочкул жашыл теспеге байланган чоң кол саатын алып чыкты да, бир саатты бир поезддардын тизмесин карап тура берди. Мен капталынан ал Носенин атасы экенин дароо тааныдым. Ал Носенин атасы экени башкалардын оюна да келмек эмес. Дагы чукугандай тапкан кандай тамаша айтат дегенсип, бардыгы Носени карап калышты. Бардыгы күлкүдөн тарс жарылууга даяр турушкан. Анан Носенин жан дүйнөсүндө эмне болуп атканын 4-класстын окуучулары кайдан билсин? Мен оозума бош, бул Носенин атасы дегичекте арабыздан бирөө кыйкырып жиберди. Могулбу? Бул деген лондондук селсаякта. Бардыгы бырс күлүштү. Кээ бирлер Носенин атасын турашып, курсагын алдыга чыгарып, чөнтөгүнөн саат алып чыгымыш болуп, саат карагансып атышты. Мен башымды жерге салдым. Носени караганга дарманым жетпеди. Бул байкушту топ-туура салыштырдың. Карасаңар, бечаранын калпагын Хикаге көчөсүнөн тиктирген го, Жок, ал жактан мындайды таппайсың, Демек музейден уурдап алган го? Бардыгы дагы чогуу күлүп калышты. Аба ырайы суук ал күнү вокзалда кечтегидей көгүм эле. Ошол көгүмдө мен лондондук селсаякка көз салып турдум. Бир кезде күндүн көзү пайда болуп, залдын терезелеринен күндүн нуру чачырай түштү. Ал жарыкта Носенин атасы да турду. Айланамдын баары кыймылга айланды. Көзгө көрүнгөнү деле көрүнбөгөнү деле кыймылга келгенсип, кыйма чийме боло түштү. Бул башаламан кыймылда үндөр менен дауыштардын кайдан чыгып атканы белгисиз болуп, заңгыраган имаратты жөө туман каптап кеткендей болду. Бир гана Носенин атасы кыймылдабай турду. Бул эскирген кийимчен эски киши, эски калпагын желкесине чылдырган бойдон, кочкул күрөң теспеси бар саатын алаканына салган бойдон, эч кыймылдабай, кудум эстелик сыяктуу кайнаган элдин арасында поезддардын жүрүү тизмесин караган бойдон катып турду. Кийин билсем, Носенин атасы өзү иштеген университеттин дарыканасына баратып, мектеп окуучулары менен бирге экскурсияга бараткан баласын ойлоп, поезддардын жүрүү тизмесин караганы баласына айтпай вокзалга кире калган экен. Носе Исо орто мектепти бүтөртө ак учук менен ооруп каза болуп калды. Мектептин китепканасында аны эскерүү кечеси болуп, анын чоң сүрөтүнүн алдында ага арналган сөздү мен окудум. Өз сөзүмдө ата энеңдин алдындагы милдетиңди унутпа деген сөздөрдү кошуп кеттим.